Иманбек Текеев атындагы жалпы орто билим берүү мектеби башталыш классынын мугалими Содонбекова Элнура Кабыловна. Кыргыз тил сабагы 4-класс. Саламатсыңарбы, сүйүктүү менин окуучуларым? Сабакты баштоодон мурда баарыбыз жагымдуу маанай түзүп алалык. Кананда ата-апаларыбызды карап бир жылмайып койгулачы. Бүгүнкү сабакта алтын эрежени кабыл алабыз, балдар. Сабакка көңүл бурабыз жакшылап, жомокту көркөм окуйбуз. Көнүгүүлөрдү так туура аткарганга аракет жасайбыз. Мурда өтүлгөн темалар боюнча кайталоо, балдар. Кайсыл сөз түркүмдөрүн өтүп бүттүк эле, эсиңизге алалычы. Бүгүнкү жаңы темабыз ата точ. Жаңы сөз түркүмүн баштайбыз, балдар. Ата точ. Бүгүнкү сабактын максаты ата точ жөнүндө маалымат алабыз. Өз алдынча зат атош сөздөрдү ата тош сөздөр менен алмаштырып жаза алабыз. Жумшак жакшы мамиле оройлук менен залимдиктен күчтүү болоорун түшүнөбүз, балдар. Ата тош сөздөр зат, сан атоштордун ордуна колдонулуп, алардын атын атабай, жалпылап көрсөткөн сөз түркүмү ата тош деп аталат. Мисалы, мен, сен, ал, биз. Ата точ зат атоштун, сан атоштун суроолоруна жооп берет. Анда эмесе күн менен шамал жомогун окуйлучу баарыбыз бирге.